Көзү тирүү туруп көрүстөн ээлегендер 10 чакты орун калган аларча көрүстөнү жабылат. Ата-энесин кароодон баш тарткандар алимент төлөйт. Карылар үйүндөгү 19 ата-эне сот департаментине кайрылышты. Абаны ыштан арылтуу аракети башталды. Катализатору жок унааларга катуу чара көрүлөбү. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып эфирде күнжүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев саламатсыздарбы. Армян тараптын демилгеси менен президент Садыр Жапаров Армениянын премьер-министри Никол Пашинян менен телефон аркылуу сүйлөштү. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан билдиришти. Эки тараптуу күн тартибиндеги актуалдуу маселелер анын ичинде ушул жылдын 13-октябрында Бишкекте өтө турган көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин мамлекет башчыларынын кеңешинин жыйыны талкууланды. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө Армениянын премьер-министри бир катар жагдайлардан улам КМШнын мамлекет башчыларынын кеңешинин жыйынына катыша албай турганын өкүнүч менен билдирди. Лидерлер туруктуу байланыштарды сактоого жана эки өлкөнүн элдеринин жыргалчылыгы үчүн достук маанайда эки тараптуу мамилелерди бекемдөөгө макулдашты. Эл аралык валюта фонду Кыргызстандын 2023 жылдагы экономикалык өсүүсү боюнча болжолун жарыялады. Фонддун октябрдагы баяндамасында айтылгандай, Кыргызстандын ички дүң өндүрүмүнүн көлөмү жылдын аягында 3,4% өсөрү күтүлүүдө. Апрель айында өсүш 3,5% деп болжолдонгон. Ошол эле учурда 2024 жылы ИДП'нын өсүшүнө карата күтүүлөр 3,8%дан 4,3% чейин жогорулайт. Инфляция жогорулап 2023 жылдын аягында 11,7%, 2024 жылы 8,6% түзөт. Дүйнөлүк банк 2023 жылы Кыргызстандын ИДП'сынын өсүшүн 3,5% деңгээлинде болжолдогон. Дүйнөлүк банктын октябрь айында Европа жана Борбор Азия аймагы боюнча баяндамасында айтылгандай, 2024-2025 жылдары Кыргызстандын ИДП'сынын өсүшү 4% түзөт. 2023 жылдын январь-августунда чет жакта иштеген кыргызстандыктар мекенине 1 миллиард 263 миллион АКШ долларын которду. Бул тууралуу Улуттук банктын акча которууларга байланыштуу баяндамасында жазылган. Бул мурдагы жылдардын тиешелүү айларына караганда аз. 8 айлык эсептерди алсак, жеке жарандар 2020 жылы 1 миллиард 465 миллион долларды, 2021 жылы 1 миллиард 736 миллион долларды жана 2022 жылы 1 миллиард 919 миллион долларды Кыргызстанга жөнөтүшкөн. Быйылкы жылдын 8 айындагы 1 миллиард 263 миллион доллардын 1 миллиард 145 миллион доллары Орусиядан келген. Калган каражаттар Америка Кошмо Штаттары, Түркия, Казакстан, Германия, Улуу Британия жана башка мамлекеттерден жөнөтүлгөн. 9 айлык көрсөткүчтөр жарыялана элек. Бишкек жана Чүй облусундагы абанын булганышы соңку жылдары негизги көйгөйгө айланды. Анын себептерин экологтор аныктагандыктан бийлик алдын ала ар кандай ыкмадагы чараларды колдонуп келет. Абадагы кара түтүн күн сууктаган мезгилде пайда болгондуктан быйылда калаа бийлиги тиешелүү министрликтер алдын ала ыштан арылуунун чарасын көрүүдө. Ордо калаа быйылкы кышта түтүндөн арыла алабы? Ал үчүн кандай чара колдонулууда? Кененирээк кийинки материалда. Суук түшкөндөн тарта Бишкек жана Чүй облусун кара түтүн каптап, Борбор кала дүйнөдөгү абасы кир шаардын катарына кирип калат. Абанын булганышынын бир себеби автоунаалардан бөлүнгөн зыяндуу заттар экени аныкталган. Мындан улам калаадагы катализатор жок автоунааларды аныктоо иштери күчөтүлүп, ыштан арылуу аракети көрүлүүдө. Анткени унаанын түтүн чыккан бөлүгүндөгү зыяндуу химиялык заттарды тосуп калып, чыпкалаган катализатордун жоктугу абанын булганышына алып келет. Бул текшерүүдө жанагы дизелдик автоунаалардан чыккан түтүндүн деңгээли текшерилет. Ошондой эле жанагы уулуу заттар деп коет, көмүртектин кычкылы, дуокис углерода деп коет, СО деп коет формуласы. Бул уулуу зат из газы деп коет. Ушунун деңгээли нормадан ашпоосун талап кылабыз да. Ушундай эле бул рейдтердин жүрүшү азыркы учурда
Биздеги министрликтин министрибиздин тапшырмасы менен күнүгө жүрүп атат. Айдоочуларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, текшерүүдө нормадан жогору болсо айыппул салынат. Ал бузуулар кодексинин 234-беренесине ылайык жеке жактарга 7500 сом, юридикалык жактарга 23000 сом каралган. Бүгүнкү күнгө чейин 425 унаат текшерилип, 6 жаранга протокол түзүлгөн. Ал эми техникалык талаптарга туура келбеген 200 автоунаага протокол түзүлүп, 950 000 сом айып салынган. Текшерүү Бишкек шаардык кайгыл кызматы менен биргеликте жүрүүдө. Берип жүргөн учурларда биздин башкармалык ошол экология министрлигинин кызматкерлери менен биргеликте иш алып барат. Шаардын бул көчөсүнө туруу деген эч кандай андай шарт жок. Бардык жеринде турат. Канча кызматкер бөлүнсө, ошончо кызматкер шаар ичинде ошол жанакы түтүн кыймылдаткычтан чыккан уулуу заттардын алдын алуу боюнча күчөтүлгөн иштерди алып барышат. Өлкөгө күйүүчү майлоочу майдын 95% сырттан ташылып келгендиктен адистер майлардын сапаттарын текшерүүнү сунушташат. Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдигинин мүчөсү болгондуктан, Орусия Казакстандан ташылып келинген күйүүчү майлардын сертификаттары Кыргызстанда таанылат деп белгиленген. Андыктан нефти продуктуларынын курамындагы заттарды аныктаган Кыргыз стандарт мекемеси аларга кайрылган гана ишкер өндүрүүчүлөрдүн продукциясын текшерип, күйүүчү майдын сапатын ырастаган документ берерин билдирет. Эгер продукция бажы союзундагы мамлекеттерден алынса сертификат ошол продукцияга. Ошол сертификат бардык мамлекеттерде мисалы үчүн таанылыш керек. Ал эми климаттын өзгөрүшү боюнча Адис Жаныбек Кулумбетов борбордогу абанын булгануусуна комплекстүү иш алып барылбаганы жол берет дейт. Спорттун санынын көп болгондугу, бензиндин сапатынын начарлыгы, катализаторлордун бардыгы эле машинада болбогондугу и ошол эле убакта жанагы транспортту уюштуруу Бишкектин деңгээлинде жакшы жолго коюлбагандыгынан көбүз көрүп атабыз, пробка болуп аткан учурда. Пробка учурунда машиналар көп турат дагы, түтүндү көп чыгарат. И ошол абаны булгоого алып келет да. Ошондой эле унаа жууган жайдагы таза эмес суулар, чакан ишканалардын текшерилбегендиги, Швеядан чыккан калдыктардын өрттөлүүсү жана полигондон бөлүнүп чыккан зыяндуу заттар абанын булганышына алып келерин белгилейт. Акылай Маратова, Жылдыз Кадырбаева, New TV. Жалал Абад шаарында өткөн Кыргызстан менен Орусиянын аймактар аралык жыйынынын алкагында калаада парк курула турганы маалым болду. Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров менен Орус өкмөт башчысынын орун басары Алексей Аверчук курулушка капсула салып, алгачкы балаты отургузулду. Кыргыз-Орус өнүктүрүү фондунун башкармалыгынын төрагасы Артем Новиковтун берген маалыматына караганда, бул паркка түрдүү иш-чаралар үчүн аянтча, павильондор, веложолдор, балдар аянтчалары, шахмат жана башка спорт аянтчалары курулат. Парктын аянты болжолдуу 7 гектар болот. Новиковтун сөзү боюнча, аны курууга жалпы 2 миллион доллар инвестиция салынды. Курулуш иштери кийинки жылы бүтөрү күтүлүүдө. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун жыйында берген маалыматына ылайык, эки тараптын ортосунда соода-экономикалык, илимий-техникалык жана маданий-гуманитардык чөйрөлөрдө кызматташуу тармактарында 40 ашуун келишим түзүлдү. Эки өлкөнүн облус тары менен шаарлардын ортосунда бордоштук мамилелерди түзүү боюнча 10 ашуун келишимдер бар. Росатом компаниясы Кыргызстанда шамал электр станциясын курууну пландап жатканын компаниянын маалымат кызматы кабарлады. Бүгүн Nova Wind компаниясынын башчысы Григорий Назаров менен Орус-Кыргыз өнүктүрүү фондунун башчысы Артем Новиков Ысык Көл облусунда шамал электр станциясын куруу боюнча инвестициялык долбоорду иштеп чыгып, аны ишке ашыруу боюнча макулдашууга кол коюшту. Росатомдун адистери өлкөдөгү электр энергиясынын тартыштыгын чечүүгө салым кошуу үчүн бардык аракетин жумшайт деген Назаров. Фонддун башчысы Ысык Көлдө күн станциясын куруу боюнча долбоордо иштелип жатканын белгилеген. Ал фонд Кыргызстандагы электр энергиянын тартыштыгын азайтуу үчүн инвесторлорду тартууга басым жасап жатканын кошумчалаган. Быйыл 6 айдын ичинде карылар үйүндөгү 19 АТЭ балдарынан алимент өндүрүп берүүнү суранып кайрылышкан. Бул туурасында сот департаментинин директорунун орун басары Кубат Черикчиев жогорку кеңеште депутаттын суроосуна жооп берип жатып билдирди. Парламенттин бүгүнкү жыйынында АТЭ-син карабай же карылар үйүнө алып барып таштаган балдарды жазалоо мыйзам долбоору каралды. Документти эл өкүлү Тазабек Икрамов демилгелеп, көп учурда эмгекке жарамсыз жана материалдык жардамга
алууга муктаж ата-энелер балдарына каршы арыз жазбай турганын белгиледи. Депутат эгер мыйзам долбоору күчүнө кирсе, ата-эне карылар үйүнө келери менен мекеменин директору дароо алимент өндүрүү үчүн сотко кайрыла алат. Ошол эле учурда 50 миңден 100 миң сомго чейин айыппул салынат же 1 жылдан 2 жылга чейин эркинен ажыратылат. Мындай балдар мамлекеттик жумушка алынбайт. Жыйында депутаттар мыйзамга бир катар сунуштарын берип, биринчи окууда колдоп беришти. Бул мыйзам кабыл алынып калса, ата-энесинин арызы эч кандай керек эмес болот. Мекемеге түшкөндө мекеменин директору жергиликтүү ошо жердеги жергиликтүү күч органдар, тиешелүү органдарына кайрылуу болот дагы, ошолор толук кандай баласы бар, кайерде иштейт, эмне болгон бардыгын тактап туруп, ошон негизинде сотко жөнөтүлүп, ошо жерден чечим чыга берет. Бул мыйзам кабыл алынып калса, ата-энесинин арызынын кереги жок болот. Бишкек шаарындагы Аларча көрүстөнүндө сөөк коюуга орун калбай бара жаткандыгына байланыштуу Аламүдүн районундагы Байтек айыл аймагынан 22 гектар жерди айыл чарба багытындагы жерлер категориясынан которуп көрүстөн катары берүү чечими кабыл алынган. Бул тууралуу министрлер кабинетинин кезектеги жыйынында айтылды. Кененирээк кийинки материалда. Бишкек шаарында 31 гектар аянтты ээлеген Аларча көрүстөнү 1948 жылы ачылган. 1973 жылы Фрунзе шаардык кеңеши көрүстөнгө мамлекетке эмгеги сиңген инсандардын гана сөөгүн коюу токтомун кабыл алган. Ушул жылдын 6 апрелинде өткөн Бишкек шаардык кеңешинин Туракшай коммуналдык чарба отун энергетикалык комплекс боюнча комиссиясынын жыйынында көрүстөндө онго жетпеген гана орун калганы билдирген. Бул тууралуу көрүстөнүн кызматкерлери да кулак кагыш кылууда. В настоящее время на Ларчинском кладбище. Бүгүнкү күндө бул жерде 10го жакын гана жер калды. Алдын ала сатылып кеткен. Башкача айтканда, тирүү туруп ээлеп алган орундар да бар. Тиешелүү мыйзам жок болгондуктан бул келишимдерди жокко чыгара албайбыз. Нету нормативной базы у нас. Мындан улам өкмөт Байтек айыл аймагынан 22 гектар жерди көрүстөн катары берүү чечимин кабыл алган. Чүй облусуна тиешелүү бул жер Бишкек шаарына тилкеге алмаштырылган. Ушул тоонун этегиндеги жерди карта аркылуу көрсөк болот. Бул тууралуу Бишкектин маркумду узатуу кызматтын жетекчиси Төрөхан Жунусбеков билдирди. Ал жер болсо Байтек айыл өкмөтүнө караштуу. Айта кете турган болсок, ошото Аларча паркы бар эмес беле үстү жактачы. Ошого бир аз жетпестен оң жак бетинде тоодун этегинде бир дөңсөө бар. Тоо этектеги дөңсөө. Ал 22 гектар. Ошол жерди азыр өкмөттүн постановлениясы бүтүлүп атат. Постановлениясы чыгар замат. Байтек айыл өкмөтүнөн чыгарылып, Бишкек шаарынын балансына өткөрүлөт. Маркумду акыркы сапарга узатуу боюнча мекеменин жетекчиси дайындалгандан бери тармакта тартип орнотуу аракетин көрүп келет. Аларча көрүстөнүнө көп жерлерди алдын ала сатып, картарлар күн мурун эле ээлеп коюшкан көрүнүштөр болгон. Айтымында муну көрүстөн мафиясы дегендер жасаган. Я бригадир бул. Как, за сколько продавал, скажи? Не продавал. Как не продаешь, блин? Просто так землю не остается. 630 гектар жерди ээлеген белгилүү түштүк батыш көрүстөнүндө эле 1 миллиондон ашык адам көмүлгөн. Бул жерде күчтүү көрүстөн мафиясы гүлдө өсүп жатат. Бул мафиянын колдоочу калкалоочулары муниципалдык жана шаардык бийликтин бардык түзүмдөрүндө бар экен. Буга чейин мыйзамдын жоктугуна байланыштуу бардык башкармалыктар жүрүп келген. Туура ал брондордун акчалары жеке чөнтөктөргө кеткен. Канча төлөнгөн? Ар кандай. Бул бир места брондор ар кандай кетет. Эми кээ бирлер Аларчада көбүнчө тааныш аркылуу кетсе керек. Анан кийин башка, мисалы үчүн Юго-Западный кладбищада 5 миңдей брон бар. Могу Северныйде бир миңден ашык, 1,5 миңдей брон бар. Буларды биз мындай бир азыр угуп атабыз. Ушул 500 доллардан 5 миң, 10 миң долларга чейин брондоп беришкен. Бирок анын баары мыйзамсыз. Ошон үчүн алар дагы сатып алган кишилер дагы азыр эмне кыларын билбей отурушат. Азыр жооптуу кызматкерлер сөөк коюу жана маркумду узатуу иши жөнүндө мыйзамдын кабыл алынышын күтүп жатышат. Ал кабыл алынса, аткаминерлер мыйзамсыз аракеттерди жана көрүстөн үчүн жер сатууну токтото алышат. Көрүстөндөрдү рекультивациялоо маселеси чечилсе, ал шаардын инфраструктурасынын өнүгүүсүнө пайдасын тийгизет. Шекер Сатыбалдыева, Бакыт Кулчуманов, Нью ТВ.
Kolunda bar joğuna karabay balası 3 jaşka çıkkanga çeyin jölök pul berüü mıyzam dolboru sunuştaldı. Ay sayın tölönüüçü karajattın summası 5000 somdon kem bolboşu gerek de belgilengen. Bul büyük toolu jana alıskı rayondordo özgöçö statusu var çegara aymaktarında jaşagan üy bülölörgö тиешелүү. Демилгени депутат Камила Талиева көтөрүп, документ жогорку кеңештин кароосунда турат. Мыйзам долбоорунун максаты шарты катаал аймактарда жашаган үй бүлөлөрдү колдоо болуп саналат. Бийик толуу аймактарда мектептер, дүкөндөр жана медициналык мекемелер алыс болгондуктан жол чыгындары көп. Мындай шарттарда жашаган балдар көбүнчө климаттан келип чыккан ооруларга, ошондой эле башка кызматтардын жетишсиздигине туш болушат деп жазылган мыйзам долбоорунун негиздемесинде. Учурдагы мыйзам боюнча ата-энеси көбүрөөк киреше тапса, балдарына жөлөк пул чегерилбейт. Эл өкүлү жогорку категориялар боюнча социалдык экономикалык абалына карабай пособие берүүнү сунуштап жатат. Ушул менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.